Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulih Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Урматтуу бир туугандар. Al-Hikamul Atoiyya, Atoиянын данышман сөздөрү деген сабагыбызды улай. Бүгүн ошол 6-чы хикмат, 16-чы хикматтын уландысы. Бул китептеги эң узун хикмат ушул. Анан 4-чү сүйлөмгө келбедик белек. 4-чү сүйлөмдө мындай деп келген, Кайфа ютасаввар яхжубаху шайн ва хуа аллади захара ликулли шайн. Алла Тааланы кантип бир нерсе пардалап алсын, качан Алла Таала ар бир нерсеге өзү ачык айкын көрүнүп жаткан болсо депчи. Яни Алла Тааланы ар бир нерсе тааныйт деп атат да. Эми адам таанысого түшүнүктүү, адамда акыл бар, анан адамдан башка нерселер тааныйт дегениңди кандай түшүнсөк болот? Эмне ташта тааныйбы, тоодо тааныйбы, сууда тааныйбы Кудай Тааланы десе, ооба дейт. Анткен себеби Алла Тааланы таануу бул сенин түшүнүңдө акылга байланган дейт. А болбосо периштелер да Алла Тааланы тааныйт го. Бирок аларда сеникиндей материалдык дене жок, сеникиндей мээ жок, бирок ааламда сен билбеген сырларды билет. Жиндер деле алар оттон жаратылган го. Аларда биздикиндей материалдык ушундай бир дене жок го. Аларда башкача бир дене, биздикине окшобогон. Бирок аларда биздикиндей мээ жок го, мисалычы. Эгерде акылды сен мээге гана байлай турган болсоң, анда чоң-чоң жаныбарлардын, төөлөрдүн, аттардын, эшектердин, киттердин, акула кашалоттордун акылдары, мээлери сеникинен дагы чоң, сеникинен дагы көбүрөөк акылы болушу керек эле го дейт. Демек, бул акыл ошол мээге чагылган Аллах тараптан келген нур дейт. Алла Таала нур бербесе, мээң болгону менен акылың жок эле болуп калат дейт. Эми бул сабагыбыз момун мусулмандарга тиешелүү сабак. Пайгамбар алейхиссалату вассаламды жаныбарлар дагы тааныган го, таштар дагы салам берген го. Булуттар дагы пайгамбарыбызды көлөкөлөп жүргөн го. Ошого имам Бувайсирин айткан ыры бар экен. Албетте биздин кайсыл бир акыныбыздын ырын бөтөн тилге которсок, супсак, тузу жок болуп калгандай эле, муну деле арабча өздөрүнө, араб дүйнөсүнө өтө бир рифмалуу укмуш болса керек. Мындай ажайып ыры бар экен. Робби иннал худа каваятука нурун тахди биха ман таша. Эгем сенин хидаятың ошол чыныгы туура жол. Сенин аят белгилериң нур, аны менен кимди кааласаң туура жолго жолдойсуң. Камруайна ман лейса яқилу кот улихима ма лейса юлхамулу кала. Канчалаган акысыз жандыктарды көрдүк, бирок акылдуулар билбеген нерсени билишкен дейт. Мисалы, пайгамбарыбызга жаныбарлар иман келтиргендиги айтылынат го, Мисалы, кескелдирик баягы мергенчи ууга чыгып жүргөн, өмүрү тоодо өскөн, маданият, илим, билим деген такыр билбеген бирөө топту жарып кирип, бараңардан Мухаммед деген ким дейт го. Дегенде пайгамбар сылык сыпалык менен мен дейт го. Десе, сенсиңби баягы эки урууну бөлүп жарган? Эгерде эки уруунун ортосундагы кастык чыгып кетүүсүн коркпогон дейм. Бул пайгамбарды өлтүрө турган болсо, бул араб өлтүрүүчү менен пайгамбардын уруусунун ортосунда эки жаат болуп уруш чыгып кетет да. Мен сени өлтүрүп ошолордун ыраатчылыгын алмакмын дейт, Курайш. Сага каршы чыккандан ыраатчылыгын алмакмын. Мен сага иман келтирбеймин, мен сага ишенбеймин. Мынау кескелдиригим ишенбегенде эле ишенбеймин дейт. Кескелдиригимдин сүйлөгөнүнө ишенбегенде ишенбейм. Чоң кескелдирик карма болгон экен, ууга чыгып агама түрүндөгүчү. Ушул кескелдиригим кандай сүйлөсө ишенет, сүйлөйт деген ишенбегенде ишенбейм дейт да. Эсе пайгамбар кескелдирикке сүйлөйт да. Алланын макулугу мен киммин дегенде, бийлиги жерде дагы көктө болгон Аллах Тааланын пайгамбарысың дегенде баягы жерден араб иман келтирген да. Көрдүңбү? Кескелдирик иман келтирип атат да, пайгамбарыбыз таанып атат. Хис абал филу мата сахибул фил ва лам янфа'ил хижа ва зака. Карачы дейт. Акылы бар болуп, Абраха төөнүн ээси болгон Абраха баш тартпаган нерседен ошол төөгө унаа болуп бараткан пил баш тартты дейт. Абраха төөнү камчы менен чапкылап, калп айтам, пилди камчы менен чапкылап бас Кабаны көздөйсө, пил Кабага жакындаганда баспай койду го. Сирия тарапка моюн бурса басат дейт, Йемен тарапка моюнун бурса басат дейт, Эфиопия тарапка моюнун бурса басат дейт. Бирок Кабаны көздөй моюнун бурса баспай туруп алды го. Найза менен сайгылады, чапкылады, анти-минти болбоду, паника калтыра баштады, жамандыкка жорий баштады. Карачы дейт. Вал жамадат афсахат биллади ухриса анху ли Ахмад ал-Фусаха. Акындар, кызыл тилдүүлөр дудук болгон нерседе жансыз материалар
акындык кылды го дейт. Мисалы, пайгамбарыбыз адатта ошол минбарга чыгып, курма дарагынын дүмүрүнө намаз окуй эмети, отуруп алып, элге журтка насихат айтат эле. Ошол курма дарагы пайгамбарыбызга болгон курбат, жакындыктан рахат алат эле. Бир күнү сахабалар минбар даярдап келди, алыстап калды. Пайгамбардан алыстап калгандык кусалыгынан ыйлады. Канчалаган адамдар мындай кыла алган жок, ий төгө алган жок. Вайха qawmin jafau nabiyyan bi ardin alifadhu dibabuha wa ziba. Арман ошол коомго, пайгамбар алардын кучагында болуп, пайгамбарга корс кылды, кополдук кылды. Бирок аны сүйдү, ашык болду ошол жердин, түгүл эликтери, жаныбарлары дейт. Эликтер пайгамбарга ыйлап келген го ашык болуп. Васалауху ва ханна жидун илейхи. Пайгамбарды унутушту, бирок курма дарагы пайгамбарга ашык болду. Ва қалауху ваддахул гураба. Ушундай бир ыр айткан экен да. Мына ошол адам эмес, даже ошол жаныбарларга, жансыз деп биз билген нерселерге дагы Алла Таала өзүн билгизип коет экен. Алла Тааланы тааныйт экен. Буга чейин аяттарда айткан биз, Алла Таалага мактоо айтпаган, Алла Тааланы таанып, Кудай алдында кулчулук кылып, Кудайга тасбих айтпаган нерсе жок деген аят бар. Андан кийинки сүйлөм Кайфа ютасаввара яхжубагу шайн ва хува захиру qabla вujudi kulli shay. Кантип Алла Тааланы бир нерсе пардалап алуусу элеске келсин, элестетилсин. Ар бир нерсенин барлыкка келүүсүнөн алдын ачык айкын болгону Аллах болгон дейт. Бул барлык ачыкка чыгуудан алдын Алла Таала бар болгонго дейт. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде хувал аувал. Аллах эң абалкы зат дейт. Абалкы дегенде эки түшүнүк бар. Урфи, адаттагы түшүнүк бар. Бул эски үй, эски адам, эски таам, эски шаар, эски тарыхы бар мамлекет деп салыштырмалуу. Буга караганда эскирек, буга караганда жашы улуураак дегенди туйнабыз, бирок анын башталышы бар. Бир убакта жок болгон кийин барлыкка келген. Бул жерде чыныгы маанидеги яни чыныгы мааниси шариаттагы бул кодим сыпат. Кудай Тааланын башталышы жок. Алла Таала Аллаху холику кулли шай, ар бир нерсени жараткан Аллах дейт. Демек ар бир нерседен алдын Алла Таала болгон, анын барлыгы зати, аны эч ким бар кылган эмес. Алла Таала өзү бар болгон, өзүнөн анын барлыгы бир нерсеге муктаж эмес. Анын барлыгынын башталышы жок. Ошондуктан Алла Таала кыдам сыпаты менен сыпатталат, эң абалкы зат. Ошондой эле ушул жерге келгенде тилекке каршы макул дейт философторго, аны түшүнөбүз дейт. Алар эми баягы диалектика деп Фредрик Энгельс дейбизби, Карл Маркс дейбизби, же дагы башка окумуштуулар эми айтып келишкен дейт. Эмне дейт? Бул дүйнө кыдам наваи болгон. Кыдам наваи деген атап айтканда би кыдамил маддатил хом аллати тушаккилу джинсал ашья, нерселердин классын, түзүн түптөгөн, түстөрүн, нерселердин жынстарын, тектерин түптөгөн, шекил берген, ошолордун жаралуусуна себеп болгон чийки зат болгон деп айтышат экен да. Чийки зат болгон дейт. Ошол чийки заттар диалектика, тынымсыз өзгөрүүнүн натыйжасында барып маймыл болуп, адам болуп, анан ушинтип анан келген деген теорияны айтышат да. Эми булар түшүнүктүү дейт анан. Бирок таң калыштуу ушул пикирге Ибн Таймиянын түшүп калгандыгы таң калыштуу дейт да. Ибн Таймия вахабилер, салафилер карманып биздин тажыбыз деп билген ошол Шейх Ибн Таймия кыдам наваиге түшүп калган да. Ошондуктан эгерде бул кыдам наваиди кабыл албаса, анда Алла Таала аршта деп айтышат да бул салафилер, вахабилерчи. Анан субханалла, Алла Таала холику кулли шай, ар нерсенин жаратуучусу Алла Таала. Арштагы нерсеге киреби? Демек ал макулук болгон, макулук бир убакта жок болгон, аны барлык Алла Таала алып келген. Хувал аувал, Алла Таала эң абалкы зат деп жатпайбы? Анан демек Алла Таала аршка муктаждыгы жок. Алла Тааланын барлыгы нерсеге, макулукка байланбайт. Эгерде
Кидам Науи пикирин кабыл албай турган, Кидам Науи пикирин четке ага турган болсо, ооба, философтор айткан утура эмес, ушул Куранда айтылгандай дей турган болсо, анда Алла Таала аршка жайгашкан деген туура эмес бүдөмүк ишеними суу кечпей калат. Ошонусу ишке жарап кетиш үчүн Алла Таала менен биргеликте арш башталышынан эле болгон, Кидам Науи мындай бир сырьёсу болгон дегендей бир пикирге барып атат да. Ошондуктан Рамазан Бутуй таң калып атат. Эми философтордун айтканына таң калбайм, бирок Ибн Таймиянын ушул пикирге түшүп калганы мени өтө таң калтырат. Ушул пикирге аралашып калгандыгы дейт да. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын ачык айкын хадистери бар, Бухариде, Муслимде келген. Алла Таала Алла Таала бар эле, валам якун шайын гойруху, андан башка эч нерсе жок эле деп. Демек, бул хикмат түшүнүктүү эле болду. Андан кийин кайфа ютасаввара яхжубагу шайын ва хуа азхару мин кулли шайын. Кантип Алла Тааланы пардалап алуусу, бул аалам Алла Тааланы пардалап алуусу элеске келсин, элеске түшсүн. Эгерде ар бир нерседен да Алла Таала өзү ачыгыраак кашкайып көрүнүп турган болсо дейт да. Мисалы, алдыңда турган нерселерди сен көзүң менен көрөсүң. Анан бул жерде ошол кимдир бирөө айтышы мүмкүн да, эми кантип мен мына мисалы мына гүлдүн идишин көрүп атам, мына светти көрүп атам, мына тоолорду көрүп атам, анан ушу тоодон дагы Алла Таала ачыгыраак көрүнүп турат деп атасың. Ушул светтен дагы, гүлдүн идишинен дагы Алла Таала, мына өсүмдүктөн дагы Алла Таала сага ачыгыраак көрүнүп турат деп атасың. Кандайча дешиң мүмкүн да дейт. Сөздүн мааниси азхару мин кулли шай деп атат. Ар бир нерседен дагы Алла Таала ачыгыраак деп атат көрүнүшүндө. Десе Мухаммад Саид Рамазан Бутуй айтат. Сен мына көзүңдү карачы дейт. Мисалы, кайсы көзүң менен көрүп атасың нерселерди? Көзүңдүн неси менен көрүп атасың дейт. Көзүңдүн тиги сыртындагы тунук чел кабык менен көрүп атасыңбы, же тор кабык менен көрүп атасыңбы, кареги менен көрүп атасыңбы, же болбосо көзүң менен мээңди туташтырган тамырчалар аркылуу көрүп атасыңбы, кайсы нерсе менен көрүп атасың нерселерди дейт. Ошолордун бардыгы, чел кабык, тор кабык, жанакы туташтырган кан тамырлардын бардыгы сокур адамда деле бар дейт. Же болбосо ошол көзүңдөгү жабышкак нерселер менен, нымдуулук менен, же андагы желатиндей болгон суюктук нерсе менен, кайсы нерсе менен Кудай Тааланы көрүп атасың дейт. Ошол көзүңө Алла Таала нур салган үчүн сен көрүп атасың дейт. Тиги нерселерге Кудай Таала нур берген үчүн көрүп атасың дейт. Эгерде биз негизи күндүн шооласын көрбөйт экенбиз. Күндүн шооласы нерселерге чагылышканда нерселерди көрөт экенбиз. Эгерде күндүн шооласы жок болсо, нерселер бизге көрүнбөй калат экен. Ана ошол нерселерди Алла Таалага нур бергенде алар жарыкка чыгат экен. Ана ошол нур аркылуу жарыкка чыккан нерсени сенин капкараңгы болгон материядан түзүлгөн көзүңө Алла Таала нур салганда анан көрөт экенсиң. Яни нурду нур менен көрөт экенсиң да. Ал эки нурду тең сага Кудай Таала берет дейт. Ал эми демек издеп аткан нерсе жакынбы же ачык айкынбы же изделип жаткан нерсе ачык айкынбы дейт. Сен колуңда фонарик бар дейт. Фонарик менен үйгө кирип алып бир нерсени издеп жүрсөң дейт. Ошол издеп жүргөн нерсең ачыгыракпы же ошол издеп жүргөн нерсени сага жарык кылып берип аткан, жарытып берип аткан фонаригиң жарыгыракпы дейт. Чырагың жарыгыракпы дейт. Кайсынысы көбүрөөк көрүнөт дейт. Же болбосо очкини алып карайлы дейт. Сен көзүң көрбөйт дейт. Ошол очки аркылуу гана көрөсүң дейт да. Ошол көрүп аткан нерсеңди очки аркылуу көрүп аткандыгыңан очки сага тигинден дагы ачыгыраак дейт да. Бирок эреже боюнча мындай эреже бар экен, мен шиддати зухур ал хофа дейт. Ушунчалык ачык айкын болгондо нерсе көрүнбөй калат экен. Бир нерсе ачык айкын болгондо көрүнбөй калат экен. Мисалы, ошол көзүбүздөгү нур өтө тунук ачык айкын болгондуктан көзүбүздөгү нурду көрө албайбыз да. Эгерде көзүбүздөгү нур парда сыяктуу болуп калса, анда нерселерди көрө албай калабыз да. Анын сыңарындай ошол очкиңдин бетине мындай бир булгап бир нерсе боеп койсок, ал очки сага парда болуп калат да дейт да.
Ошол көргөзө турган нерсе өзү ачык айкын болуш керек, тунук болуш, көрүнбөш керек дейт да. Мен өзүм канча жолу ачкимди таппай калдым дейт. Ар бир көп адамдардын жашоосунда ачки тагынгандардын жашоосунда болот. Ачкысы тагынып эле турган болот. Бирок ачкысын издейп, карайлап, анан бир канча убакыттан кийин эсине келип, апай ачким биякта турбайбы деп калат дейт да. Демек кандай эле ошол сага көргөзүп берип аткан ачки сага көрүнбөгөндөй, көзүңдөгү нерселерди көргөзүп берип аткан көзүңдөгү нур сага көрүнбөгөндөй эле Алла Таала дагы сага көрүнбөйт дейт. Бирок акыл менен караганда чындыгында нерселерден дагы Алла Таала ачыгыраак көрүнүп турат дейт. Түшүнүктүү болдубу? Андан кийин сум кайфа ютасаввар яхжубагы шайын ва хуал вахиду аллази лейса мааху шай. Кантип Алла Тааланы макулук пардылап алуусу акылга сыйсын? Эгерде Алла Таала жалгыз жападан жалгыз зат болсо, аны менен биргеликте эч ким жок болсо, шериги жок болсо дейт. Пардылап деген мааниси сен айтып атпайсың бетиден бери Кудай Таала ачык айкын бардык жерде көрүнүп атат. Анан эмнеге капырлар көрбөй атат? Эмнеге атеисттер көрбөй атат? Көрбөй эле атат го. А сен эртен бери мактап чактап эч эле бүтпөдүң дегенге жооп кетип атат да. А көрдүрбөй аткан нерсе, ал көрбөй атса, Алла Тааланы бир нерсе тосуп калып анан көрбөй аткан жок дейт. Ал өзүнүн текеберлиги менен, капырлыгы менен Алла Тааланын каарына калып, Алла Таала ошол өзүнүн каары менен аны өзүнүн улуулугун көрүүдөн пардылап салды дейт да. Болбосо мисалы мына Абдусамат экөөбүз бирибизди көрүп турабыз. Эгер отобузга тосмо кылып койсо, мен Абдусамат мени көрө албай калам да. Биз макулукпуз, бизди бир нерсе тосуп коет да. Бирок Алла Тааланы бирөө тосуп кое албайт. Эч ким аны көргөздүрбөй кое албайт, таныттырбай кое албайт. Кааласа да, каалабаса да Алла Тааланы көргөзүп таныттырып турат. Атүгүл ошол мен капырмын, мен атеистмин деген капыр дагы өзүнүн ошол денесиндеги атом молекулалары Алла Тааланы мактап, даңктап, Кудай Тааланын буйругу менен иш алып барып аткан болот. Ошого жооп кетип атат. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде Аллаху ла илаха илля хувал хайюл койюм. Күнүгө 5 убакыт намаздан кийин кайсы сүрөнү окуйбуз? Аят-ал Курси. Аят-ал Курси бул Кур'ан-ы Каримдин таажысы деп келет, Кур'ан-ы Каримдеги эң улуу аят ушул, Ошондо мындай келет: Аллах андан башка эч бир сыйынга ылайыктуу зат жок, ал тирүү жана койюм. Койюм деген бүтүндөй бул ааламды жоктуктан барлыкка алып келип, соң алардын жашоосуна медет берип турган зат. Макулуктун жашоосунун улануусуна көзөрмем сайын медет берип турган. Медет деген кыргызча сөз, арабча мадат, жардам деген сөз да. Алла Тааланын медеди бир секундка бизден үзүлсө биз өлүп калабыз. Алам талкаланып кетет. Инна Аллаха юмсику самавати вал арду ан тазула. Чындыгында Аллах 7 катар асман жана жерди бузулуп кетүүсүнөн, талкаланып калуусунан сактап турат дейт. Wa min ayati антакума сама вал арду би амри. Алланын улуулугуна аят асман менен жер Алланын буйругу менен былкылдабай турат дейт да. Өлө бардак болгон бир мекемеге президент келтат, Садыр Жапаров, Нуркожоевич келтат, генерал Камчыт Ташиев келтат дегенде эмне болот? Өмүрү тазаланмаган нерсе тазаланып, өмүрү келбеген рабочийлер жумушка келип, иреттелип калат, Анан кеткенден кийин бир жумадан кийин кайра өзүнүн таз кейпине түшөт да. Биз санап билбеген 1000 жыл дейбизби, миллион жыл дейбизби, асман менен жердин былк этпей, ушундай иреттүүлүк менен кетип баратканы мин аятихи дейт. Алла Тааланын улуулугун көргөзгөн аят, доказательство дейт да. Ва аятуллаху манна хамална зурриятахум фил фулкил машхун. Машхун ошондой эле адамзатка Алла Тааланын улуулугун көргөзгөн аят. Биз алардын укум тукумун толгон, кишилер менен толгон кемеге жүктөйбүз дейт. Яни деңиз үстүндө кемелерди биз жүргүзөбүз деп атат да. Ва хамална ала зати алвахи ва дусур. Биз Нух пайгамбарды жыгаштын такталары жана темеме мыктар менен жасалынган кемеге жүктөдүк деп атат. Демек Алла Таала күч кубатты өзүнө гана таандык кылып атат.
Пайгамбар алейхиссалату вассалам бизге ыйык сөздү үйрөткөн ал кайсы сөз? Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Алла Тааланын жардамысыз эч кандай күч кубат жок. Күч кубат макулукка, пендеге күч кубат салынган эмес. Пендеге күч кубатты Алла Таала секунд сайын өзү жаратып турат. Ал эми Муътазила фыркасы эмне дейт? Алла Таала пендеге күч кубат салып койгон дейт. Ошол күч кубат менен пенде иш кыла берет дейт. Алла Таала каалаганда күч кубатын алып коет дейт. Ал Ахлусунна айтат. Өзүн өзү жоктон бар кылууга дарамети жетпеген макулук өзүн бар кылгандан кийин кайра барлык жашоосун улантууга дарамети андан бетери жетпейт дейт. Ошондуктан Ахлусунна вал жамаа, Матуридия, Ашария экөө тең бул жерде эмне дейт? Алла Таала пендеге күч кубат салган эмес дейт. Ал күч кубатты пенде ыктыяр кылганда, пенденин ыктыярына жараша Кудай Таала жаратып турат дейт. Көз ирмейм сайын мен колумду көтөрүүнү кааладымбы, ошол ыктыярыма жараша Кудай Таала колумду көтөрүү процессин жаратат да. Адам өлгөндө эч нерсе, алдама, сен өлгөндөн кийин, денеңден рух чыккандан кийин, денеңе бир чымын консо, эчтеке кыла албай каласың да. Демек, кандай эле сен өлгөндөн кийин боз үйгө кирип жүрөбүз, маркумду жууп жүрөбүзбү? Мен өзүм молдомун, канча маркумдарды кирип жууйм, көргөзөм. Байкуш, эч нерсе кыла албайт го маркум. Баарыбыз эми ошол абалга барабыз. Ошол маркумда кандай күч кубат жок болгондой, бизде да күч кубат жок. Күч кубатты Кудай Таала өз кудурети менен көз ирмем сайын пенденин ыктыяр каалоосуна жараша жаратып берип турат. Демек, бул хикматта эмне дейт? Анан дагы лейса мааху шай дейт. Алла Таала менен биргеликте эч нерсе жок дегенде сен хулул фыркасына, хулулияга түшүп кетпе дейт. Яни кээ бир фыркалар бар да, адашкан, бул жок, бул жөн эле элес, мына иллюзия, мына жок дейт да. Аша чаап кеткен да булар, аша чаап кеткен. Биз барлык категорияларын бөлөбүз да. Биздин барлыгыбыз Алла Тааланын барлыгына байланган да. Ушул өңүттөн алып караганда биз барбыз. Бирок Аллах Тааласыз биз көлөкө сыяктуубуз да. Биздин барлыгыбыз Алланын барлыгына салыштырганда эми ылайык келеби, тамсил. Мисалы, көлөкө затка ээрчит да. Зат болсо анан көлөкө болот да. Зат болбосо каякта көлөкө болот да. Ошол Алла Тааланын заты болбосо биз адамдар көлөкөлчөлүк да болбой калабыз да. Же болбосо дагы бир мисал келтирип жатат, тамсил. 4-5 айлык балаңды колтуктан кармап туруп, тай деп тайтайлатасың да. Бирок ал балаңда эч күч кубат жок. Сүрөтүндө басып атат. Хакыйкатан аны күч кубат берген сен болуп атасың. Анын сыңарындай биз алсыздыгыбызда ошол 4-5 айлык баланы атасы колтуктан кармап тайтайлаткандан дагы бетер Алла Таалага муктажбыз дейт. Ошондуктан ла кувват, ошондуктан менден оолуя заттар эмне деген? Ана ласту шай, мен эч нерсе эмесмин деген да, ушунчалык өзүнүн текеберлигин сындырып талкалапчы. Пайгамбар алейхиссалату вассалам Каабага киргенде, кантип кирген дейт? Мекке фатых болгондо. Башын эңкейтип алып кирген дейт. Кичпейилдүүлүктүн тучокусун көргөзгөн дейт. Сафа дөңсөсүнө чыгып туруп, Алхамдулиллахиллади анжаза ваадаху, уадасын аткарган, ва хазамал ахзаба вахтаху, душмандарды жалгыз жеңген, жалгыз өзү жеңиш берген Алла Таала мактоолор болсун деген. Эй, Мекке капырлары, мына мат болдуңарбы? Канча жыл бизди куугунтуктадыңар? Деп табасын кандырган эмес дейт да. Ошондой табанганып, душманды табалап, текебеликти көргөзө турган моментте дагы пайгамбарыбыз кичпейилдүүлүк менен башын ылдый кылып, жеңиш Аллах тараптан, Аллах Тааланын жардамы менен бул ийгиликке жеттик деп пайгамбарыбыз бой көтөргөн эмес дейт. Кайфа ютасаввара яхжубагу шай ва хуа акрабу илейка мин кулли шай. Кантип Алла Тааланы бир нерсе пардалап алуусу акылга сыйсын, Алла Таала сага ар нерседен да жакын дейт. Кур'ани Каримде ва нахну акрабу илейхи мин хаблил варид. Биз инсанга анын күрө тамырынан дагы жакынбыз деп жатат.
Kayfa yutasawwara yahjubahu shay wa laulahu ma kana wujudu kulli shay. Алла Тааланы кантип бир нерсе пардалап алсын, эгер Аллах болбогондо эч бир нерсе барлыкка келбейт эле го дейт. Я ажабан кайфа язхарул вujud фил адам ам кайфа ясбутул хадис ма ман лаху васфул қидам. Таң калыштуу дейт. Жок нерсе кантип барлыкка ээ болсун дейт. Яни сен ушунчалык алсызсың, сен жоксуң дейт да. Ооба барбысы хакыйкатан. Салыштырмагы Алланын кудуретине салыштырганда сен жокко эле барабарсың дейт да. Кантип ан жоктуктагы нерсе Алла Таалага тең тайлашсын дейт. Кантип жоктон бар болгон нерсе барлыгы эзелден болгон, кодим болгон затка тең келсин дейт. Же болбосо акылдуулардын арасынан ушундай бир адам барбы дейт. Күндүн шооласын көрүп туруп, анан күндү көргөн жокмун деп ким айта алат дейт. Күндүн шооласын көрүп туруп, бирок күн жок деп ким айта алат дейт. Же болбосо курсагың тоюп туруп тамак жок деп ким айта алат дейт. Же болбосо айыгып кеттиң, бир дарыны колдонуп, анан дары жок деп кайсыл акылсыз адам айта алат дейт. Анын сыңарындай ошол шоола макулук болсо күн Аллах болуп атат. Мындай Кудайым тамсили ылайык келсе. Карачы дейт. Илим билимге ээ болбогон тети чөлдүк бир арабтын айтканын карачы дейт. Өзүнүн ошол саламаттуу акылына, саламаттуу фытратына таянып не деп айтты? Ал-бa'руду тадуллу алал-бa'ир. Төөнүн кыгы төөгө даллат кылат. Вақтамы сайры тадуллу алал-масир. Адамдардын кадамдарынын изи ошол кербендин өткөндүгүнө даллат кылат. Фасамау зати аброжин ва ардун зату фижажин. Жылдыздарга толо асман, жолдорго толо жер. Афала тадуллу алал-алимил хабир. Бардығынан қабардар болған чексіз илимдүү бир жаратуучунун бар экендигине далалат кылбайбы деп чөлдүк арабтын айтканын карачы дейт. Анан кайсыл нерсе пендени адамдан пардалап салып атат десе, ал пенденин Аллага болгон текеберлиги дейт. Ошол Аллага болгон текеберлигиндеги көктүгү дейт, кайтпастыгы дейт. Аллага болгон капырлыгы Алланын карын келтирет дагы. Алла Таала кары менен баягы пенденин көкүрөгүндөгү нурду алып туруп, пардалап туруп, жүрөгүнө мөөр басып салат. Эч ким ага хидаят бере албай калат. Кудайым текеберликтен сактасын. Субханакалла бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.